Ушу бир жыл бою чогуу иштешебиз. Ушу Айтматовдун көйгөй негизи ушул жерде көйгөй маселе карабыз. Биринчиси, больницанын капитальный ремонттон чыгарып, элге жазылуу шарт түзүү. Экинчи, таза суунун баш жагын ички тармактан да кире албайбыз, ага долбоор бар, кудай кааласа, баш жагын. Баш жагын неме? Тезирээк сен сметасын даярда, баш жагын ошо хлор кошуп, отстойник кундурмалары менен элге пока таза суу туруктуу берип турайлы. Анан үчүнчүсү, элдин арасындагы социальный вопрос чыгат, ошону карайбыз, ошондон кийин анан ошо чогуу штаб. Повторно, повторно. Мына бизде Токтай эже бар, баардык мына Россияда кыркыч болгон ата энелердин балдарына пособие, чектөөдө башка аларды груз 200 алып келип, ошо окшогон чооморчулук иштерди өзүнүн салымын кошуп аткарып келип аткан. Өткөндө энелер күнүндө биз грамота жаздык эле, бул энебиздин ушу шарты болбой кие албай калып, грамотаны албай калган. Ошого ата грамота менен Кыргыз Республикасынын энелер күнүнө атарта Назаралиева айыл аймагында калкты аялдык катмарында жарандарга көрсөткөн өтө чоң социалдык жардамы үчүн Өмүралиева Токтай Манарбековна сыйланат. Саламатсыздарбы, урматтуу Ак Суу районунун Мындар айылынын тургундары! Баарыңыздарга биринчиден ден соолук, экинчиден социалдык вопрос боюнча мен да кичине өз салымымды кошуп коеюн дегем. Азыр ошол Медетов Абас деген кишиге 1 миллион, 1,5 миллион общий жалпы суммасынан баласы өтүп кеткен экен. Грузти 200, 1,5 миллион акча чыгарды. Мындан 4-5 жыл мурун, 6 жыл мурун өлгөн экен. 1,5 миллион чыгарып, 200 000 алып келип бердим, 200 000 рубль алып келип тапшырдым. Анан калганы пенсия экен. Кечээ барсам, пенсия азыр 50 000 токтолуп калыптыр, алайлы деп мага доверенность берди эле. Мен барып алайын дегенде, аялынын доверенности жок болуп калып, бүгүнкү күнү тапшырышым керек эле. Бирок адан кечирим сурап, аялы келгенде доверенность берсе, анан аялы менен эри доверенность берсе, чыга турган болду. Андан тышкары, мына почтанын жанында бир бала өлгөн экен. Ошодон аялына да 7000ден пенсия чыкты. Анан баласына, кызы, бир кызы бар экен, бир кызына 150 000 акча чыкты. Азыркы күндө баардык катмарларда ошол грузти 200, Россиядан каза болуп кеткен мигранттардын көйгөйүн, ошолордун баардык көйгөйүн чечип келатам. Ушул айыл өкмөттөгүлөргө жана бийлик бутактагыларга мен кайрылып кетет элем да. Ушундай тартып аткан моментте ушул Россияга кетти деп пособияны өчүрүп коет да. Мени көйгөй кылган ошол да. Россияга кетти дегенде барып иштеп калды, акча тапты деген маанилүү эмес да. Россияга кетип калып, кээ бирлер акча таппай каза болуп кеткендер бар, кээ бирлер ооруп калгандар бар. Россияга барганда эле акча таба койбойт да. Ал үчүн ушул баардыгыңыздарга мындай кат түрүндө кайрыласыздарбы, өкмөт тарапка кайрылып, ошол пособияны бир караштырып койсоңор. Ар бир адамдын үйүндө жараны бар да, телевизору бар, немеси бар, кайненең менен жашайсың деп. Бул деген кечээ министрге кирип чыктым, соц министрге, бирок ал айтты: жок, андай болбойт, болушу мүмкүн эмес деп. Россияга кетти дегенде ал жерден иштеп акча таап калды деген эмес. Ал Россияга кеткенден кийин ал жерде 2 ай, 3 ай иши жок, пособие немени токтоп, документтер чогулткуча анча убакыт өтүп кетет экен. А бул жакта пособияны сразу эле өчүрүп таштайт да, Россияга кетти деп эле өчүрүп коет. Ошону дагы бир кайрылуу жолдоп эме кылып койсоңор. Анан мыногу Нурак деген киши бар экен, аныкын соттон апарып тапшырдым, кудай кааласа, 1 миллион акча чыга турган болду. Нурак деген киши Калпакта жашайт экен. Анан дагы бир эки киши каза болуп кеткен экен, ошонун немесин чыгарам деп ошол жака келдим эле, бияка чакырып калды. Баарыңыздарга рахмат. Жок деген эстеп. Бул Кызыл Жалык эмес, Ак Суу, Ак Суу район боюнча жардам берген ошо эң. Аманчылык берсин, кыздарыңар, жаштыктарды жөнөтпөгүлө. Мен бош убактымда соттошуп атканда, мисалы үчүн, бир жумада эки жолу сот болсо, ошол эки жолу соттун ичинде бош болуп калам. Ошо бош убакта неме болуп анан иштен котормочу болуп. Ошол убакта азыр жаш кыздар жалаң наркотик менен жаш балдар камалып атыр да. Ошол маселе боюнча да жаш кыздарыңарды, көп жаш кыздарды ишенип мындай эмеге жөнөтпөңүздөр. Биздин айылда деле мындай инвесторлор бар, айылда деле мындай иш кылса болот. Сизге да рахмат. Телефон номерин калтырып коесузбу? Суроолоруңар болсо берсиздер. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат сизге, элдин атынан, өзүмдүн.